Балдар, бул биздин корообуз, а? Мына жаныбарлар, бирден бирден атайт экенбиз. Бул жылкы, бул Күчүк. Булар үй канаттуулары. Үй канаттуулар. Атын атагыла. Өрдөк. Азаматтар, азаматтар. Булчу, бул, балдар? Мышык. Бул мышыктын Баласы. Булчу? Ит. Ит. Булчу? Күчүк. Күчүк. Иттин баласы эмне деп аталат экен? Мышык. Мышыктын баласы? Мый мый. Азаматтар. Уйдун баласычы? Музоо дейт экенбиз, а? Койдун баласы? Козу. Азыр айттык, а? Эчкинин баласычы? Улак. Иттин баласы? Күчүк. Азаматсыңар. Түшүндүңөрбү? Эми силер ушул жаныбарлардын сүрөтүн альбомго, ак кагазга түшүрүп боёйбуз, а? Азаматтар, булар биздин корообузда адамдардын камкордугу менен жашайт экен, а? Чөп салып, суу берип, жем берип карайт экенбиз. Уй бизге эмне берет, уй? Дагы, дагы, дагы эт берет. Музоо, торпок, музоо берет, азаматтар. Кой эмне берет бизге? Козу берет, эт берет, а? Азаматтар. Эчкичи? Улак берет экен, эт берет экен, а? Тоок эмне берет бизге? Шөжө берет, тукум берет, эт берет, а? Азаматтар. Балдар, иттин бизге кандай пайдасы бар экен? Толуктарыбызды карайт, балдар уйларыбызды коруйт. Үйүбүздү коруйт экен, а? Үйүбүздү кароолчу, корукчу болот экен, а, ит? Баба, кел, караң. Азаматтар, эми силер Баба, кел, караң. ушулардын сүрөттөрүн тартып боёйсуңар, а? Макулбу? Кайттыкпы эми? Кайрадан бакчабызга кеттик, а? Столубузга барып, бакчабызга барып, столубузга кирип отурабуз. Азаматтар, эми альбомго сүрөт тартабыз, азаматсыңар.